кызгырчылбай. Билим жана илим кызматкерлеринин кесиптик бирлигинин борбордук комитети тарабынан өткөрүлгөн кароо сынакта баштапкы кесиптик бирлик уюмдарынын төрагаларынын ишин чагылдыруу максатында социалдык тармактарга сынак жарыяланган. Жобонун шарты боюнча катышуучулар кесиптик кошуундун социалдык тармактагы баракчаларына катталып, иш учурундагы сүрөттөрүн аткарылган жумуштарын чагылдырышы керек болчу. Кароо сынак 12 февралда жарыяланган. Өлкө боюнча 4000ге жакын баштапкы кесиптик бирлиги болсо, анын 100дөн ашыгынын төрагалары конкурска катышып, тиешелүү жолдорду аткарышкан. Жыйынтыгында 8 жеңүүчү аныкталды. Дагы 8 турайым сынакка активдүү катышканы үчүн сыйланды. Мен деген ошо балдардын билим берүү борборунда чебер колдор деген иримин жетекчиси мен. Педстажым 20 жыл. Ушундай республиканский конкурска 3-жолу жолу катышып атам. Буга чейин катышкам, бирок мындай 3-орун эмес, кызыктыруучу эмелерди алып жүргөм да. Быйыл 3-орун алдым. Финансы жагын казначей экөөбүз иш кылабыз. Маданий массалык иштерди аткарабыз да. Мисалы, сармердеге жумшайбыз, аларды уюштурабыз, мугалимдердин жайкы эс алуусун уюштурабыз, көлгө барышат да аларчы. Ошол болгон коллективди кандайдыр бир көңүлдү эс алдырганга аракет кылабыз. Ток ойнун алып чыгабыз. Баш байгени Жалал Абад облусунун Ойкен районунун номер 42 Нурайым бала бакчасынын баштапкы кесиптик бирлик уюмунун төрайымы 30 жаштагы Жумагүл Тешебаева жеңип алды. Ал бала бакчада тарбиячы болуп иштегенине 5 жыл болгон. Бул мектепке чейинки билим берүү мекемесинде 20 кызматкер эмгектенет. Бул биз үчүн өтө чоң кубанычтуу жана чоң стимул болду. Кароо сынакта өзүнүн жоболору бар, айтылган шарттарыны аткарып, ушул жумушубуздагы болгон иш аракеттерди чагылдыруу, соц тармактарга жайылдыруу жана бири бирибизден тажрыйба алуу максатында кароо сынагы өткөрүлдү. Мындай кароо сынактар жыл сайын өткөрүлүп келет. Максаты билим жана илим кызматкерлеринин кесиптик бирлигинин борбордук комитетинин социалдык баракчаларын активдештирүү, өркүндөтүү жана жеткиликтүү маалымат таратуу болуп саналат. Бүгүн атайы да маалымат берип атабыз. Мугалимдердин эс алуусу кандай болуп атат? Мына быйылкы жылга Кудай буюрса, мына былтыркы жылга салыштырмалуу былтыр 85 миллион жалаң эле билим берүү кызматкерлерине путевкалар берилип, жолдомолор берилип, андан тышкары 56 миллион өзүбүздүн профсоюздук бюджеттен, райондук, шаардык мектептин чогулган бюджетин эсебинен эс алдырсак, ал эми кийинки жылга карата мына 95 миллион эмгекчилерди коргоо фондунан бөлүнүп отурат. Жыл сайын бул дагы биздин өкмөттүн, президентибиздин бизге көргөн каамы болуп атат. Ошого биз жооп кылып, элдин ушул жай учурунда мугалимдердин эс алуусун толук камсыз кылып алсак, анан моментип маанайын көтөрсөк, анан профсоюздун ишинин жыйынтыгы болот дейбиз. Негизги максат ушул. Учурда билим жана илим кызматкерлеринин кесиптик бирлигинин 164 миң мүчөсү бар. Студенттерди кошкондо алардын саны 200 миңге чукулдайт. Бул республикадагы эң чоң уюм болуп эсептелет. Рахат Жаныбекова, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.